Нукат районунун Каракокто атындагы орто мектеби 1990 жылы ашар жолу менен курулган. Айыл эли чамасына жараша ушул мектепти түптүгөн. Ошол кезден тарта оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп келгени менен имараттын эскилиги жеткен. Окуучулардын саны өскөндүктөн класстык бөлмөлөргө батпай калган. Спортзал жок, жамгыр жааса эшикке чыгып иш чара өткөзө албайбыз. Ошондуктан биз жаңы мектеп курулуп, күн мектеп курулушту каалайбыз. Менин мектебим шаалардай болгонду каалайм. Ошон үчүн тезирээк бүтүп, шарттуу болуп калышын каалайм. 100 орунга ылайыкталган билим уяда азыркы тапта 200-дөн ашык окуучу окуйт. Мындагы жаш жеткинчектердин кыялы орундалганы турат. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык жаңы заманбап шартта мектеп салынууда. Устулдар ийилип түшүп баратат да. Ошондуктан биздин мектепте азыркы мезгилде 206 окуучу окуйт. Берки эски мектебибиз 100 орунду болчу. Ошондуктан ушул бизге жаңы мектепке биз муктаж болгондуктан ушул мектепти бизге ушул министрлер кабинетти урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич ушул куруп берип жатат. Ошолорго ыраазычылык билдиребиз. Каракокто орто мектебинин курулушуна капсула салуу азем өткөрүлдү. Мектеп 150 орунга ылайыкталып, заманбап шартта салынат. Республикалык казынадан каржыланууда. Жаңыдан курулушу башталган билим уя 2 кабаттуу, спорттук залы камтылган. Бул жерде котельный, выгребная яма, резервуар, бул мектептин ичиндеги душтар, уборнолор баары жайгашкан, заманбап тур. Актовый зал, салуу бардыгы бар. Мектептин өзгөчөлүгү ошо 1-5 класска чейин 9-10 чейин өзүнчө площадкалар болот, волейбольный, футбольный, баардыгы өзүнүн ачык площадкалар болот. Бүгүнкү күндө Ош облусунун аймагында жалпысынан 20 мектепте жана 12 мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин курулушу жүрүп жатат. Республикада 2024 жылга 204 мектепти куруу каралган. Зарина Рахманбердиева, Азам Бузуреков, Алатоо 24, Ош.